Эй, брат, эмне кылып жүрөсүң бул жерде? Ушинтип эле жүрө бересиңби? Ушинтип эле жүрө беребиз бир кыздар. Анда бирокчу кичине көздү чоңураак ачып, алдыга умтулбайлыбы? Алдыга умтулсак болот, бирок көзүм мындан ары ачылбайт. Жок, мен жашоону айтып атам. Ар бирөөбүздүн жашообуз өзүбүздүн колубузда. Биз бири бирибизге жардам беришибиз керек. Биз бири бирибизге жардам бербесек, бизге ким жардам берет? Жүр, мен сага жардам берейин. Туура 5 жыл мурда, 2010-жылы, өлкөбүздө тынчтык эле болсо экен, мамлекетибиз бөлүнүп жарылып кетпесе экен деп жалынганым эсте. Эми 5 жыл өткөндөн кийин, рахмат, өлкөбүзгө тынчтык менен туруктулук орноду. Мамлекетибиздин кереге боосун бекемдей баштадык. Тынчтык менен ынтымактын артынан акырындан өнүгүүгө жол ачылды. Кыргызстан мамлекет болбой калды деп табалаган көзү ачыктардын тилегин таш Рахмат сага, чоң рахмат сага. Эмес, биз бири бирибизге жардам беришибиз керек да. Мен унутпаймын. Сендей адамдар көп болсун, брат. Рахмат, айланайындар. Биздейлерге жардам көргөзүш керексиңер. Силердей адамдар көп болсун. Брат, мен унутпайм муну. Тарыхый, экономикалык жана руханий жактан кайра жаралуу дооруна бет алды.